Мынакей, бул негизи жөө адамдар бас жол. Ал эми мамлекеттик номери 00015 ББ номериндегилер ушинтип токтоп алышкан. Филармониянын арты. Мамлекеттик кишилер өзүлөрү мыйзамды сыйлабаса, анан карапайым эле кайдан сыйламак эле? Биягында болсо дагы бирөө, дагы мамлекеттик нерсе, пешеходдон айдап баратат. 5005 БС номери. Ушундай. Мына сплошной турбайбы, карабайсың, сплошной тебелеп турур да бул. Эми ушу дагы эме болобу? Конечно, булар ушу сен ушинтип туруп койчу, сени камера сразу чырт эткизип туруп тартып коет да, канча миң сом штраф азыр. Мен мындайды толтура, сплошной могу да. Жок, биякта эле сплошной, бул Жөн эле. Разделительный сплошной болуп турбайбы, буну сен немете албайсың, мына карабайсың. Баары эле тебелеп атпайбы муну? Иә, жок, тебелеп атат, азыр камера жок да.